Так, geçeceğiz технические проблемы. Bir saat тенге автоматически өшіп қалады екен. Через час просто автоматически что-то отключилось. Сейчас мы снова возобновим. Сейчас фидбэк здесь подключится. Вот. Но если вопросы есть еще, там задавайте. Я знаю, могу долго рассказывать о Кумторе, но про солярку я только рассказал. Там очень много коррупционных схем было. Есть смысл рассказывать. До сих пор они в отделе снабжения, это, говорится, честно говоря, там проблемы самые большие. Вот, в отделе снабжения. Почему я и заговорил об этом? Потому что вот буквально весной 23-го года, после того, как меня отстранили от работы, через 6 месяцев себестоимость на Кумторе возросла на 80%. И они опубликовали эти данные по ошибке, то есть указали еще и себестоимость. И это явилось тем самым триггером, когда журналисты стали критиковать, говорят, о какой прибыли можно говорить, если себестоимость ваша уже $2050 за окон, а цена золота всего 1800. То есть вы делаете убытки уже. И после этого правительство решило вообще не публиковать данные Кумтора. И до сих пор вам проблема. У вас указывают только количество золота выпущенного, которое системно падает. Мы сделали действительно 17,3 тонны рекордное за последние 5 лет. Вот. Сейчас уже 12 тонн. Вот. И себестоимость точно у них не та, которую мы добыли, с 1152. Мировой показатель, среднемировой, я извиняюсь, тут, вот все. Дошел до того? Сонун. Вот, я рассказываю о том, что на Кумторе происходило. Но самая большая проблема, я хотел сказать сейчас, коррупция это одна вещь, но самая большая проблема, и она очень, может быть, в трагедию обратиться, это хвостохранилище. Хвостохранилище, где хранятся отходы Кумтора, оно уже достигло самой верхней отметки. Его нельзя отсыпать. По заключению западных геотехников, это уже Вавилонская башня. Чем выше ее будем строить стену, тем больше вероятность ее прорыва. Они запретили ее отсыпать. Поэтому то, что сейчас пытаются дальше отсыпать, это поставят под большой технический риск. Не только все, половина населения, наверное, Средней Азии. Если прорвется дамба, она прорывается во многих странах мира. Последняя в Бразилии была. Там была сумасшедшая трагедия. И ликвидировать последствия будет невозможно. Придется остановить Кумтор. И нас заставят остановить соседние страны. Если прорвется, там рядом прям река Кумтор, которая впадает на Рын впадает в Сырдарью. Соответственно, везде вот воду не только пить, ее нельзя будет даже поливать. Поэтому вся Ферганская долина, юг Киргизии и юг Казахстана, вода будет отравлена. Там тяжелые металлы, там остатки цианидов и так далее. Вы знаете, только из одного контейнера, сколько мы страдали, и до сих пор отголоски есть. Один контейнер цианида всего лишь упал в реку, и сколько у нас было проблем. А здесь более 170 миллионов тонн у нас в хвостохранилище лежит. 170 миллионов тонн отходов. Понимаете? И у нас, в отличие от Бразилии и других стран, даже в Румынии такая трагедия произошла. Их много в мире. И никакие наблюдения, там, пизометры, там, скважины не дадут вам точной гарантии, когда это может произойти. Вот. Ни один сканер. Поскольку у нас днище хвостохранилища сделано с нарушениями в самом начале. Оно не покрыто, не гидроизолировано. Там вода просачивается. Поэтому
где может прорвать и когда это прорвет, никто не знает. Поэтому отсыпать дамбу это очень опасно, и надо просто остановиться. Я предложил тогда, сказал, можно взять сейчас карьер отработан, все. Это огромная яма. 2 километра на 1 километр и глубиной 1 километр. То есть там 40 лет минимум, можно больше даже туда заполнять отходы эти, хвосты фабрики. И ничего не надо строить. Но это, чтобы подготовить карьер, надо специалисты специальные. Есть очень мало компаний в мире, но они делают. В Казахстане такой вот сделали тоже под карьер. А чтобы кумторно срочно перевести, сделать и отходы копить в карьере, заполнять его снова отработанный. А это хвост высушить и переработать. В нем 108 тонн золота. Из них 80 можно извлечь по самой новой технологии. Вот. Есть новая технология, по которой можно переработать. Ну вот, наверное, все. Если есть вопросы, суролар болсо, мен жооп берейин дагы. Да, экологический катастрофа боюнча айтканыңыз аябай кызыктуу. Ушуну дагы атайын бир эфир кылсак болот балким, экология боюнчачы ушул теманы. А Теңиз байке, биякта эң чоң риск сиздин оюңузча ошо экологияда турабы, ошол туура эмес сактаса дамба ачылып кетет. Эң чоң риск ошол азыр? Ооба, кумтор технический рисктерден эң ошол. Эң чоң риск ошол. Эгер ошол дамба ачылып кетсе эмне болушу мүмкүн? Үскөлгө кирип кетеби суу? Жок, үскөлгө эмес, ар жакка кетет. Тиги кумтор суусу Нарын дарыясына кошулат. Нарын дарыясы Сырдарыяга кошулат. Ошондо экоцид болот, катастрофа. Ошондо сууну нарындын суусун иче албай калат, нарындын суусун дагы талага тиги айыл чарбага да колдонго мүчүк болбой калат. Ферганская долина бүт Сырдария деген Өзбекстан жарым ошол суу менен суусун берет. Жана Чимкентская область деген Казакстанда ошол бүт дарыя ошолор өтөт. Бер дегенде бир 25-30 миллиондук население подвергнется большому риску. Баягы азыр ошого жеткизбей токтотуп срочно берки карьерге даярдап туруп чакыртыш керек отходдорду. Атыгыны кургатып иштетиш керек. А канча процент шанс бар ушундай болуп калышы мүмкүнчү? 1%. Эч ким айта албайт. Эч ким айта албайт? Биз бүт наблюдение кылып атканда да чоң компания Бразилиядагы, Румынияда көп мамлекеттерде ушундай болот. Эч ким айта албайт аны. А бизде өзгөчө, жана бизде землетрясение бар. Тоодо, Кумтордо. Ошо микроземлетрясение бар. Ачылып кетиши мүмкүн, эч ким айта албайт. Эч ким гарантия бере албайт. Бирок геотехниктер айткан, ошол биз жанагы максимальный отметка дамбаны уже жеттик. Былтыр эле жеткенбиз. Эгерде жана ачып кала атса. Эми андан ары ачып кала берген болбойт. Не надо строить Вавилонские башни, атпаймынбы? Чем выше строишь, тем больше рисков, что она прорвет. Вот. Неустойчивая. Абдан биг болуп кетти дамбасы. На него уходит уже минимум там за 20 миллионов, около 30 миллионов просто на отсыпку дамбы ежегодно. Зачем тратить такие деньги, когда есть большая яма, готовая почти, надо ее правильно подготовить. Отработанный карьер. А астында уже алтын жок, все уже сделано. Что нужно подготовить правильно. Ну, есть специалисты, есть специализированные компании. Что жардам берейин деп атпайм, давайте помогу, как это правильно сделать. Из-за вот того, что вот говорят, национализация деп, из-за того, что говорят, национализировали Кумтор, это очень неправильно, поэтому я статью сделал. И инвестиционные компании, и даже инжиниринговые компании не хотят работать с Кумтором. Ко мне здесь, и в Канаде, и австралийцы обращаются, юаровцы говорят, приходят к нам предложения там на работу, чтобы мы сделали коммерческие запросы, чтобы мы сделали какой-то проект. Но мы не хотим подавать, потому что Кумтор национализирован вообще, с кем там работать вообще. Это тоже вот последствия так называемой национализации в кавычках. Поэтому правительству всем нужно поменять тон и говорить всему на самом деле. Де юре и де факто это была реструктуризация. Мы обменялись акциями, не национализировали. Вот. Не надо себя называть, что мы вот государственный рэкет мы забрали. Это так не делается. Поэтому срочно надо менять свой тон и имидж страны менять. Да.
Теңиз байке, вот сиз өтө кыйын специалистсиз. Кыргыздардын дүйнөдөгү токен боюнча номер 1 специалистсиз. Кыргызстанга сиздин билимиңиз токен боюнча вот юридика жактан керек да. Сиздин билимиңизди Кыргызстан колдонду, көмтөрдү, контролго алганы. Андан кийин контролгандан кийин сизди соттоп түрмөгө отургузду. Эмне үчүн ошо Кыргызстан ушундай таланттарды баалабайт? Дайыма эле вот көрүп калам да, таланттуу адамдар бийликке иштеп, бийликтин бир иш аткарып, анан аларды отургузат да. Вот сизден мурун билем, Мегкомду Азамат Мурзалиев мамлекет контролгандан кийин ал деле түрмөдө отуруп чыкты. Вот эмне үчүн вот ушундай болуп атат Кыргызстандачы? Кыргызстанда акылдуу адамдардын да мамлекетке иштегиси келбей калат го. Вот сизде специалисттер болду, барбайт да Кыргызстангачы? Ооба, рахмат Сербек жана сурооңо. Баягы мен четтен да айттым го, бир чети мени көрө албагандар абдан көп кишилер болуп калды. Тиги жанагы коррупционный схемаларды көп контракттарды буздум да. Hala жок. Анан көп жумуштан кишилерди алып койдум. Ошолор баары, ошолор хейтерлер, ошолор жанагы азыр ошол немеден интернеттен жазып аткандар ошолор. Ошолордун туугандары өзлөрү да эметип. Экинчи себеп баягы адам жана кыргыздын илгертен калган эле көрө албастыгы эле. Канчалык көп жашасаң, жанагы холдингди ачып едим. Анан Ирандагы проблеманы чечип келдим да. Кыргызстанга биринчи жолу баягы Орто Азия боюнча портко эмени жол ачып, порт арендага сүйлөшүп, анан темир жолунда сүйлөшүп бердим Иранга барганда. Как раз Украинада согуш башталардын алдында 2 жума мурун ошо айла жок Иранга бардык, анткени бизде товарлар чек арада токтоп калды. Россия менен Европадан, Россия менен Казакстан аркылуу жалгыз эле темир жолубуз бар азыркыга чейин. Ошон үчүн азыр жанагы Иранда согуш башталып калды. Болбосо ошол темир жол менен Иранга жанагы Middle East деп коебуз го, Ближний Востокко, тияка да бияка да товарлар ошол менен чыгып калды. Ошол жумушту жасап бергенден кийин да огош бетер жанагы ичи күйгөндөр башталды, каршы иштеп. Ойлодум мен ошо темир жол киришип, темир жолдо кумторго товарды алып келиш үчүн ошонто атайын бардым. Анткени бизде самолет менен учуруп калдык. Ошо российский темир жолу токтоп калганда биз Турциядан самолет менен алдырып запчасттар аябай кымбат. Ошондуктан баягы ойлоштуруп жанагы экинчи жолдо ошону барып сөз келбедим деп атпаймынбы. Азыр согуш Иранда башталды, ошон үчүн портта жабылып калды азыр бизге темир жолда. Мындакта кишилер бар жөнүндө жазып атат. Теңиз байке, сиз Кыргызстанга вот иштеш үчүн бардык карьераңызды токтоттуңуз. Канадада проекттериңизди токтоттуңуз. Андан кийин үй бүлөңүз деле Канадада калган, Алматыда беле? Сиз өзүңүз Алматыда, сиз атайын Кыргызстан ошол иш үчүн көчүп келдиңиз да, жашооңузду алмаштырдыңыз да. Кардинально алмашты. Андан кийин сиз уктабай, демалбай, демалыш күндөрдө эле постоянно иштедиңиз, ошол Кыргызстанга көмтөрдү алып берем депчи. Бул сиздин жашооңуздагы кыялдардын бири болгон да. Андан кийин сиз ушуну баарын кылгандан кийин сизге ыраазычылык көрбөй, сиз түрмөдө отуруп калдыңыз. Сиз өкүнөсүзбү Кыргызстанга ушундай ушундай ситуация болуп калганчы? Ушунчалык сиз sacrifice кылдыңыз да өзүңүздүчү, ден соолугуңузду, убактыңызды. Андан кийин ошо сиз поощрение, reward албай, тескерисинче punish болдуңуз да. Вот өкүнөсүзбү кээде ошо Кыргызстанга эмне үчүн эмне кылдым, Кыргызстанга бара калып иштеримди жыргап эле $500 миллион, $1 миллион таап эле жүрөсөм болмок Канадада. Жакшы райондо үйүм бар эле. Азыр үйүңүздү эле жоготтуңуз, сот иштери үчүн акчаны төлөгөн юристтерге. Вот. Сиз алдыга жылбай, тескерисинче артка жылып кеттиңиз да? Жок, акча кайра баягы жыйнаганым үчүн эле жарым ушу кетти го. Штраф менен бүт карыздар, балдарым жакта токтоп калды. Үй бүлөнү кайра алып келиш керек болуп калды.
балдарын ошол жерде английский мектепте окуйт, баягы орусча түшүнбөйт, ала жок ошол частный мектепте. Аякта баасы $12,000 бала, ар балага жылына төлөйсүң. Ошо кымбат баардык эле. Андан ошол бирок чайканда мен өкүнбөйм. Кайра артка убакыт келсе мен башкача кылмакмын, жанагыдай контрактты түзүп туруп, баягы чын эле нормальный контракт. Ошол жөнүндө өкмөттө да көп айтышчу, өздөрү Акылбек Жапаровдун айтышчу, өзүнчө бир келишим түзүп алып туруп, бир акча албайсың, чоң ишти жасап атасың Кыргызданчы. Эртең бир жылдан кийин унутуп калат сенин жөнүндө деп. Так ошондой эле болду. Бирок баягы чоң контрактты кылып алып туруп, мен деле жанагы юристтерди бир дегенде 10 миллиондон өйдө акча сурасам жүлө макул болмок. Ошол мен шарт менен койсом. Мен ошол шарт менен келмесем. Бирок баягы тополоң бар билем да, Кыргыздарда бар деген деп, мына акча үчүн эле келди, болсо кумторду алып бербейт деп, анда да чоң сөз болмок. Любой моментте бир ошолдо иш жасаш үчүн юридический компаниябы эмилер 1-3% чейин алат от стоимости капитала, от стоимости этой компании. Эгерде кумтор 2,3 миллиард бас болсо, соответственно, бердигине 23 миллион, 70 миллионга чейин жүнлө сурасам болмок. Контракт менен юридический компания менен чогуу жүнлө эле ошол акчаны алсам болмок. Баягы кыргызча жөн айтым го, баягы бонусту да сураган жокмун. Жүнлө таза премияны алдым, ошол зарплатым эле. Ошондон колдон келген жасап бердим. Азыр ушу жамандаган ошонусу жамап атат да. Мага ошого жаман жүрөккө тийип атат. Мени такыр атымды жамандап, кир куюп, азыркыга чейин даже баткап коюп атат тиги. Билесиз кимдин адамдар экен, аттарын айтпай эле коеюн. Жана орусча айтат, лучше сделать и потом пожалеть об этом, чем пожалеть и не сделать дейт. А потом всю жизнь жалеть о том, что так и не сделал желаемое. Ошон үчүн баягы мен ойлоп жүргөн оюмду ишке артылды. Буюрса, кумтор Кыргызстандын колунда, кыргыз эл үчүн иштеп атат. Ошого эле ыраазымын. Бирок баягы жамандаган токтотуп, жана ишимди мени кайра актап, атым тазасын деп атам. Ошол атым тазалап, анан жанагы штраф, зарплата дагы төлөнөк, ошонусун төлөп берсин, анан мен даярмын деп атпайм, жардам берейин. Ушул жерден отуруп эле Канададан да жардам бере алам. Эмне кылыш керек хвостохранилище менен, эмне технология жанагы хвостун иштетиш керек. Анан толгон дагы эмелер налогтор кандай чогулса болот. Азыр бери дегенде бир 600 миллион доллар чогулса болот. Анда бардыгын айтып берет элем. Сууну кандай, сууну биринчи мен киргизгем, сууга эч ким төлөчү эмес, горнородный. Билесиңер, суунун баасы азыр бул өзгөчө муздуктун суусу эң кымбат дүйнөдө. Биз ошо жок дегенде литріне 1 сом деп ошондо мен киргизгем. Мени кумторго барганда. Биз акча төлөй баштаганда калгандар да төлөй баштады. Ошо жанагы подоходный налогто 42 миллиард деп атпаймынбы? Ошол бүт прямой налогтор, анан сууга төлөгөн налогтор, берки электр энергияны көбөйткөн атайын. Биз төлөөлү деп, үлгү бололу деп. Азыр баарынан тең дагы 10 эсе көбөйтсө болот сууга. Ошондо баары тең экономдоп, кайра иштетип сууну. Бизде дүйнөдө Тоген тармагында 80-90% чейин сууну кайрадан тазалап туруп кайра иштетебиз. Кумтордун андай жок болсо 100% жанагы таза муздуктун суусун менен жана питьевого качества ошону менен колдончу. Бир тиын төлөчү эмес. Азыр Кудай шүгүр 80 кээде сезонго жараша 90% чейин суу кайрылып келип атат. Иштетилген суу карьерден, ошеден фабрикага берип, ошол суу менен иштетип аткан. Азыр бул бүт чет мамлекеттеги компанияларды ошо текшертип, ошолорду сууну тазалаттырып, кайра иштеттирип эмеш керек. Жаңы таза сууга баасын 10 эсе көбөйтсө, ошондо такыр башкача болуп калат экономика. Ошого төлөтүш керек. Азыр алтындын, күмүш жанагы медь, көп темирге баасы абдан өйдө чыкты. Ошондуктан азыр налог на сверхприбыль дегенди алыш керек. Ошол светтин баасын ошолорго көбөйтүш керек, элге эмес, ошолорго көбөйтүш керек. Ошону дотация кылып элге берсе болот.
деп тиги сунуштарын толтура. Шынын айтканда. Буга Теңиз деген Теңиз байке, сиз кыйын специалист болуп Кыргызстанга барып, талантыңызды берип, анан бирок түрмөдө отуруп калдыңыз. Канча отурдуңуз? 1 жылбы? жок, 4 ай эмеде СИЗОдо, 3,5 ай ошол клиникада операция болуп, под охраной болдум. Анан домашний арестте бир барып чогуу 18 айда болуп калды го. 18 ай. Вот сиз башка аягыда вот акча жоготтуңуз, ден соолук жоготтуңуз, түрмөдө да отурдуңуз. Бул өтө чоң, өтө кыйын да, бул любой дүйнөлүк сапаттагы специалисттечи. Башка жаштарга сунуштамаксызбы? Көп кыргыз, таланттуу кыргыз чет мамлекетте иштеп жүрөт го, Google'да, Facebook'та, алдыңкы фирмаларда иштейт. Ар бир тармакта. Аларга сунуштамаксызбы Кыргызстанга барып мамлекетте иштегени? Жок, азыркы кебете мен мындай эмес. Баягы бул мамлекеттин политикасы болуш керек. Жана убагында Кытай кантип көтөрүлдү? Дэн Сяопиндин 1000 талантов деген программаны ачып туруп, ошол кезде акылдуу киши ушу чет мамлекеттен бүт менеджерлерди Кытайга аны бар. Ошолорду чакырып, ошолорго двойной зарплата төлөп, шарт түзүп берип, ошолор баягы кытайский жана технический революция ошолор жасаган. Анан 10 000 студенттен чет мамлекетке деген эң жакшы вуздарга ошолордун акчасын төлөп берип, ошондой жасаган. Ошолор окуп келип, ошондон бүт өзгөрүүлөр ошолор жасаган. Ошондуктан азыр Кыргызстанда так ошондой программа жасаш керек болуп атат. Өзүнчө бир жазып бердим, аны шашпай кийин айтып берейин деп атам. Ошол программаны кандай кылса болот. Адак баягы мен менен ошондой болгондон кийин азыр бир да кыргыз басып барбайт го Кыргызстанга деп атам. Да. Түзүп туруп, анан баягы неприкасаемый кылдырып туруп, бир контракт менен 3-5 жыл иштетсе, ошондо өнүгөбүз. Жукутуп эметсе ким барат, айтканда. Мен жеке оюмча, Кыргызстанга бир гана таланттуу адамдар барып иштеш керек. Айлыктарын жакшы кылыш керек. Да, вот рыночный баадан, азыркы айлыктан орточо айлыктан 10 эсе кымбат кылыш керек. Бирок ошол 10 эсе көбүрөөк айлык берсеңер, алар 100 эсе көбүрөөк пайда берет. Ар бир кыргызча. Көп адам кереги жок. Жакшы иштетиш үчүн көп адам кереги жок. Вот ар бир тармак боюнча бирден специалист алсак, вот токен боюнча Теңиз байкени, IT боюнча дагы бир Google'дан бирөөнү алып келсек, билбейм, бир 50 же 100 специалист алып келсек, ойлойм өнүгүп кетсе болот. Алар ар бир адам өзүнүн тармагында project manager болот да, жооп берет. Да. Вот көп министрликтер деле кереги жок. Вот кыйын специалист болсо болду. Алар жүргүзөт. Как Telegram фирманы билесиңерби? Ал бир 10 миллиард доллардык фирма. Telegramды канча киши башкарат? Канча киши иштетет? 20 программист иштетет. 20 кыйын олимпийский деңгээлдеги программисттер болсо, алар болду. Алып бара берет. Кыргызстанга деле вот 10 миллиард доллар Telegram Кыргызстанда деле экономикасы канча, бир 10-15 миллиард долларбы? Теңиз байке. Кажется, ошондой. ВВП ошондой, Telegram фирмада эле биз Кыргызстанчы. Telegramды 20 адам башкарат, Кыргызстанда эле ошондой бир 20-50 специалист болсо, сону башкарса болот. Ошол үчүн мен каалайм Кыргызстан ушундай Теңиз байкедей специалисттерди баалап, анан айлыкты постоянно көтөрбөй, уят кылбай, бул дүйнөлүк специалисттерди үчүн ошо жакшы айлык төлөш керек. Ато жакшы айлык төлөбөсөңөр, алар башка жолдор менен башка чиновниктерди алып баштайт. Теңиз байке ошо башка чиновниктерди болбойн деп жакшы айлык үчүн келген. Уккансыңар да, ячейкалардан канча миллион доллар тапкан. Азыр деле канча миллион доллар табат. Эмне үчүн? Алардын официалдуу айлыгы там 10 000 сом, же 20 000 сом. Эч кандай нормальный адам барбайт андай айлыккачы. Азыр мен бул суроолорго жооп берейинчи. Два киргиза думают о судьбе страны, живя за рубежом дейт. Да, кыргыздар иштете алабы кумтор депчи, иштетип атат азыр. Баягы туура түшүнүш керек. Жөнөк баягы машинеге отургузуп коюп кнопканы басканы аны билишет, жашнакай балдар бар, иштетип атат. Бирок баягы стратегически бир кадам алдыга эмне кылыш керек эртең? Бул хвостохранилище эмне кылабыз? Хвостохранилищеда мен баштаган ишти агылчын чыгарыш керек, технология керек. Ошону иштетиш керек. Баягы стратегически баары тең эле туура визионер деп коет го. Ошондой баягы тажрыйба жетпей атат Кыргызстанга. Анан кээ бир специалисттер, ключевые специалисты жок Кыргызстанда. Атайын сделано специально, не готовили главных специалистов. Геотехник деген жок бизде. Профессиональный, опытный, хотя бы с 20-летним стажем
хвостохранилище Кореяда Гараганда, там постоянно обрушение происходит. Работа останавливается. А сейчас хвостохранилище это номер один, самый большой риск. И нужны эксперты с Запада уже, готовые, чтобы сейчас просто мониторить birinci жолдана Кореяда дайырдаш керек. Фабрикаға барсаң, например, специалисты KPI деген бар по контрольно-измерительным приборам. Екі жігіт жетечу, біреуінсі 80% келеді, біреуінсі 90% келеді технологияны, именно операционный системаны, факс бaro дегенде, южноафриканский. Бірдеме сынып қалса, ошоко Южный Африкаға чалышат. Бұл деген не дегенде? Мен барғанда 12-ден ашық Америкадан электриктер келді, щитовой доңдоғыны. Жылыға келеді екен. Я говорю, за что? За 25 лет так и не научились ремонтировать щитовые, что ли? Вообще, ну, даже обезьяну можно научить. Ошондой көп нерселер баягы четтен чыгат. Поэтому ошондуктан Кумтор требует тоже кадровое переосмысление. Ошон үчүн образовательный программа боюнча Кумторго 166 баланы стажировкага алганбыз. 40 000 сом төлөп айына. И среди выпускников. Анын арасында даже чет мамлекетте бүткөн кыргыздар ошолордо жумушка алганбыз. 7 баладан бирөө эле өткөн. Конкурс большой, но очень многие не выдержали. Слабые кадры, выпускники политеха бывшего. Манас университетин выпускники хорошие отзывы были, да. 166 человек набрали. Из них где-то 20% берючайдин içinde уже на работу вышли. Кумтор мы перевели уже в основной состав. Они себя сразу показали. 90 балада, 90 ребят мы взяли на практику. И студенты проходили практику. То, что должно быть везде, во всем мире. По многим специальностям, не только горные технические, там, но и финансисты, экономисты, там, вот, даже столовую стажерами брали. Что Кумтор и Кыргызстан нуждаются в кадровой перетряске. Нужна мощная подготовка кадров. Самая большая проблема Кыргызстана это кадровая проблема. И здесь вот нужен рывок большой. Теңиз байке, сиз көп кыйын кадрларды алып келдиңиз. Алар жашоосу алмаштырды. Сизге аябай өкүнүчтүү болду, то что алар ишенип сизге келди. Анан сизди кетип калышты да алар. Эми уже эмки жолу чакырсаңыз уже кыйын болот го аларды алып келгенде, Да, келбейт. Анан баягы имидж страны дегенде баягы баардыгы бузулуп калды. Баягы тийбей эле иштетип турса болмок, эми эмне дейсиң баягы. Уккан киши угат, түшүнгөн киши түшүнөт. Сиз айтып аткан жана кадрларды мен Кыргызстанда жашагандан көп болду, бирок мен даже укам алар жөнүндө кыйын специалисттер депчи. Мисалы Алмаз Базарбаев, Билайндын биринчи жетекчиси, Билайнды Кыргызстанга ошолоп келген да, жаш болупчу, биздин Марк Цукерберг болчу. Канча 25 жашында Билайнды баштаган биринчи соту операторду Кыргызстанда. Ошол үчүн сиз ошону көрүп байлап ушундай кыйын специалисттерди алып келдиңиз дүйнө жүзүнөн. Жакшынакай балдар үй бүлөсү менен тиги Алмазда үй бүлөсү менен чогуу чакырып, ковёркингди ачпады жолдошу. Да, так. Эмени Догоев деги Сбербанктан, Москвадан айгыңды алып келдим. Толот чет мамлекеттен иностранецтер. Жакшы команда ушун. Впервые в бывшем СССР мы открыли инжиниринговая компания. Бүт тоо гендерди, проекттерди, жолдорду, көпүрөлөрдү, баардык аэропортторду ошол офисте жасалмак. Ошол чет мамлекеттен совместно предприятие кылдырып, инженерия компания чоң алып келтирип, ошон үчүн ошол жерден отдельный компания холдинг алдында иштетели деген ой болчу да, ошону баштаганбыз. IT-ни өзүнчө бөлүп коет эле кийин. IT-де bir өзүнчө bir компанияны 90 кишиге чейин жеткизип, жайын бакта эмес, жана цифровой двойник деп атпаймынбы, дата-центры, толтура IT иштер, искусственный интеллект внедрение, өзүнчө компания болмок. Ошонун баардыгы 32 проектибиз бар башталганбыз. Бирөө эле үлгүрдүк жасаган жана немецкий заводдо, Токмокто, по ремонту крупногабаритных шин. До сих пор ни в России, ни в Средней Азии нет такого, ни одного завода. С немцами Рёслер построили на 2000 колес. Кумтор должен был давать где-то 600 колес. До сих пор завод стоит, простаивает. Колеса не дают. Колеса не дают вниз, не спускают Токмакский завод. Только им там Токмакский завод крошит старые колеса на мелкую крошку. Он прибыль особо не приносит. А так, $20 миллион таза киреши кылмак. Таза киреши ошол завод. Турат, эмнеге? Анткени
снабжениеменен теге жаң дөңгөлөк алып алып ошо откаттарын жашабат. Зачем ремонтировать колесо, когда можно на этом заработать? Вот это одна из схем, которая до сих пор работает. Дали колеса, я знаю, еще давно на испытания, отремонтировали, восстановили на этом заводе, отправили на испытания на Кумтор, до сих пор вот они испытывают. Понимаешь, вот это вот Кумтор, куда ни возьмись, куда ни зайди в снабжении, там везде большие проблемы, реально. Поэтому в первую очередь надо снабжение за него взяться и полностью поменять команду, убрать все коррупционные схемы, и хотя бы там. И я увидите, как себестоимость упадет минимум на 20%, ну минимум, на самом деле где-то, я не удивлюсь, если на 40% сейчас себестоимость снизится. Там самые большие коррупционные схемы. Но кроме этого еще на самом производстве есть. Я не хочу сейчас все это перебирать и шум поднимать, но надеюсь, люди там услышат. Надеюсь, правительство услышит. Вот. Эту работу я еще не успел до конца довести. Но сейчас себестоимость должна быть где-то в районе $1000 за унцию. Все включено. Все налоги включены, все. ASC. All Inclusive Sustaining Cost again. Все. Все налоги включены. Вот это должно быть где-то 1000. Для такого большого производства, чем выше производство, тем ниже себестоимость. Вот Кумтор достаточно большая компания. Для мелких, вот как Джеруй, там 1300, 1400, например, это нормально. Для Кумтора 1000 это нормально. Поэтому то, что вот сейчас еще там солярка поднялась, сам это глупость. Если убрать сейчас все вот эти коррупционные схемы, цена, расходы Кумтора должны упасть. Я вам как эксперт говорю. Поэтому сейчас все, что вот ложь, там начинают оправдываться, вот это мне не нравится. Я хочу, чтобы нормальный разговор был как профессиональный. И я поэтому говорю, готов помочь, но раз Кыргызам не нужна помощь, вот, хорошо. Я умываю руки, просто буду смотреть, как дальше все это. Лишь бы не развалилось. Кумтор идет по схеме Кыргыз-Алтына и Махмал золота. На моих глазах Махмал золото, когда смотрели, вот, работали, я там все 3 месяца поработал, забастовку сделал, да, там было просто страшно, люди умирали. И в 91 году я уехал, меня пригласили главным инженером на Хайдаркан. Вот, я там 5 лет почти проработал. Но Казарман развалился, в конце там 20 килограммов золота стали выдавать. Если не наблюдать, не смотреть внимательно и за Кумтором, я боюсь, у него такая же будет участь. За Кумтором надо следить. Это наша гордость, это самое лучшее производство, и надо там кадровую школу делать, готовить специалистов, но там еще не хватает очень многого. Вот, надо все восстановить. Вот эгер Кумтордун потенциалын 100% десек, азыр канча процент потенциалды колдонуп атат Кыргызстан? Так, Бжонч. Кыргызстан Кумтордун потенциалычы, вот сиз көрүп аткан потенциалы 100% болсо, азыркы акыбалы канча проценттин колдонуп атат Кыргызстанчы? Кыргызстан өзүнчөбү же Кумтор дейсиңби? Жок, айтат да, мисалы Кумторду жакшы иштетсе, коррупцияны кыскартса, там жакшы менеджерлер келсе, ал вот жакшы потенциалы 100% десекчи, азыркы деңгээли канчалык проценттин колдонуп атабыз ошо потенциал? 70% азыр. 70%. 70%. 65-70% өтсө болот. Эффективность там программа бар, көп нерсени өзгөртсө болот. Өзгөртүш керек, убакыт келип калды. Фабрика өйдө жагында асманда калды, аны жерге түшүрүш керек. Подземканы туура жүргүзүш керек. Ага да отдельный специальный подрядчиктер керек. Аякта аябай татаал нерсе. Вечная мерзлота, микроземлетрясение, подземкада обрушения могут быть. Там специализированные компании керек. Они только Түндүктөш деген, которые хорошо знакомы с вечной мерзлотой. Это канадские, шведские компании, финские компании. Вот. И немецкий бар. Так что есть сильные компании, которые умеют делать, как сделать правильную проходку, самую эффективную. Но, к сожалению, на Кумтордо ребята работают те, кто кроме Кумтора ничего в жизни не видели. Вот это и есть беда. У них нет кругозора. И поэтому мне было, с одной стороны, легче. Я там поработал в 13 странах. Я сделал более 40 проектов по всему миру. И управлял ими. Поэтому для меня это было легче. У меня была работа, называлась в компании Partners in Performance. Работал. Это улучшение бизнеса. Бизнес improvement again. И как опытный врач приезжаем командой, и мы ставим диагноз, почему там себестоимость высокая, почему прибыль низкая, почему эффективность низкая на отдельных участках и так далее. И 2 недели делаем полностью аудит технический
и выносим диагноз. Вот такую работу я делал. Поэтому мне на Кумтуре было достаточно 1 месяца побыть, чтобы все болезни вытащить. И отсюда пошло там, пришлось убирать в команде, в руководстве менять игроков, привести хотя бы временно людей, которым я доверяю. Потом некоторые тоже не смогли работать. Пришлось с ними тоже попрощаться. Это сложно. На самом деле в Кыргызстане очень-очень мало кадров. Даже в горно-техническом смысле. Поэтому вот вся эта большая история. Об этом я когда-то напишу книгу. Но сейчас вот такая ситуация. Реально кадровая проблема, еще раз повторю. Теңиз байке, биз сүйлөшкөнүбүз почти 2 саат болуп калды. Биз азыр видеону токтоткондо тиякта сизден Instagram сурайт, сохранить депчи. Сиз сохранить деп басып койсоңуз, анда Instagramыңызга чыгып калат ошол видеочу. Ошону жаап койбоңуз, Instagramдачы. Сохранить кылып койсоңуз, анда ушул архив башкалар да көрөт да бүгүн катышпай калгандар. Мен ойлойм көп адамдар сиздин көз карашыңызды уккусу келет депчи. Так что чоң рахмат Теңиз байке, убактыңызга почти 2 саат сүйлөштүк. Катышуучуларга чоң рахмат. Бардык берген суроолорго чоң рахмат. Мен ойлойм өтө кызыктуу болду. Мен үчүн да өтө кызыктуу болду. Мындай да улантабыз го дейм, Теңиз байке. Балким бир жумадан кийин суроолорду топтоп. Ага да чоң рахмат, Сейитбек. Абдан чоң рахмат ушуну уюштуруп. Баягы дагы бир 2-3 жолу чыгып койсок болот. Өзгөчө суроолор көп болсо. Бирок жакында бир агентствого интервью кылам. Ошондо көп суроого жооп берип калган го дейм да. Кыргызстан үчүн билем, бул деген бир чоң маселе. Кумтор деген. Дагы эле баш оорутма болуп калат. Ошол жөнүндө да дагы бир жолу башка жана суроолорго да жооп берем. Кээ бирлердин суроого жооп бере албай калсам кечирип койгула. Дагы бир жолу орозо айтма эрек болсун. Баарыңарга ден соолук, тынччылык, бизге эң негизи тынччылык керек. Баары тең эле ден соолук болсо калгандары чечилет экен. Аман болгула, бар болгула, бай болгула. Акжол, алга. Вот.